Салам, достор, кандайсыздар? Сиздер менен мен, Дариха Асанова. Бүгүн дагы бир жакшы сайт менен сиздерди тааныштыра кетейин. Бул жерде ссылкасы турат, описанияда болот ссылкасы. Киребиз, ссылка менен кирип, регистрация болобуз. Регистрация болгондо бул жерге сөзсүз российский номер жазып коюңуздар. Акча чыгарганда же башка кылганда эч кандай код келбейт. Бул жерге пароль жазасыздар, бул жерге тийбейсиздер, бул жерге галочка коюшуп, анан регистрация кнопкасын басасыздар. Киргенде эле ушундай окно ачылат, достор. Бул жерде жазылып турат: 500 рубльден өйдө акча салсак болот, 300 рубльден өйдө акча чыгарсак болот деп. Могу жердеги ссылканы бассак, биз түз Телеграм каналына киребиз. Бул жерде Телеграм каналында мынакей акча чыгарып аткандар турат. Мунун ичинде мен дагы акча чыгардым, без вложения чыгардым, достор, без вложения чыгардым. Бонус алыш үчүн бул ушул группанын ичинде эле жазылып турат. Могул жерде 100 рубль бонус, 100 рубль бонус берет. 100 рубль бонус алыш үчүн ушул админге жазасыздар. Жазганда ушундай кылып эле өзүңүздөрдүн главный экраныңыздарды жөнөтүп, анан кайсы номер менен катталсаңыздар, ошол номерди жазып койсоңуздар, мынтип эле 100 рубль бонус берет. Ушул жерден аласыздар бонусту. Анан эми бул сайттын ичин сиздерге толук түшүндүрүп кетейин. Бул сайтта негизи мындай кылып иштейбиз. Мисалы үчүн, 300 рубль акча салсаңыздар, бул жака 500дөн өйдө саласыздар, анын 300 рублин бир күнгө гана арендага беребиз. Арендага бергенде бизге 330 болуп эртеси күнү түшөт. Экинчи тариф бул 6000 рубль берсек, 3 күндүн ичинде, мына 3 күн деп турат, 7500 болуп түшөт. Андан кийинкиси 10 000 рубль салсак, күнүнө 550дөн түшүп турат, 30 күн иштеп берет. Ушинтип бөлүнүп кете берет. Но ылдыйына түшсөк, бул ылдыйына түшсөк, мисалы үчүн, 10 000ден баштап бул жерде 1000 сомдуктар дагы бар. Мисалы үчүн, бул 8 күн, 8000 салсак, 30 күн иштейт экен, күнүнө 629тан. Ошондо общий доход 188 000 болот экен 30 күндүн ичинде. Экинчи бул 2400 болсо, күнүнө 174төн иштейт экен, 30 күн иштейт экен, 5200 алат экенбиз. Андан кийинкиси арендага бул 800. 800 менен катталсак, 53төн түшүп турат экен дагы, 30 күн иштейт экен, 30 күнүн ичинде 1500, 1600 иштейт экенбиз. Андан кийин 5000 салсак, күнүнө 235тен иштейт экен, 7050 иштеп берет экен 30 күндүн ичинде. 1000 сомдугу да бар экен, 1000 рубльдеги, күнүнө 45тен иштейт, 30 күн иштейт, 1350 иштеп берет экен. Ушинтип, жанагы ушундай түрлөрү бар, кирип дагы өзүңүздөр көрсөңүздөр болот. Анан кийин рефералга дагы 50 рубльден бонус алсак болот ар бир рефералга. Реферал менен деле минималкага жетип чыгарып алууга болот экен. Себеби мен эч кандай бул жака акча киргизген жокмун, бирок акча киргизбей ошо реферал менен акча чыгарып алдым. Бир эмес, эки жолу чыгардым. Кечээ 1443 рубль чыгардым, бүгүн 299 рубль чыгардым. 1443 рубль кечээ мага келип түшкөн. Анакей, 1443 рубль кечээ мага Тинькофф картама келип түшкөн. Бүгүн 299,18 чыгардым. Бул дагы акча 299 рубль бүгүн дагы мага келди. Бул жактан акча чыгарсак болот. Рефералга ар бир рефералыбызга 50 рубльден алабыз. Рефералга ар бирибиздин өзүбүздүн менеджерибиз болот. Рефералга бонус ким берет деп, ушул биз 100 рубль бонус алган админден сурасак, өзү берет бизге кимден бонус алышыбызды. Сиздер «Моя команда» деген жерге кирип, өзүңүздөрдүн командаңыздарды тартып жөнөтөсүздөр, биринчи линияга гана берет. Андан кийин эгерде артыңыздагы адамдар акча салса, сиздер могу жерде «Лотерея» деген жерине кирип, лотереяны айлантканга мүмкүнчүлүк аласыздар. Бул лотереяны айлантып атканда бизге ар кандай түшүп калышы мүмкүн. Мисалы үчүн, iPhone 14 түшүп калышы мүмкүн экен, iPad түшүп калышы мүмкүн экен, наличныймы түшөт. Мага ошондой түшүп атат көбүнчө, кээ биринде түшпөй калат, ушундай учурлар болот. Могу жерде, мисалы үчүн, 50% скидка деп түшүшү мүмкүн. Мага могу экөө да түштү. Мисалы үчүн, мына «Мой приз» деген жерге кирсек, ушул жерден биз 50%, мына үч жолу наличный болуп түштү. Анан скидка 50% М4 дейт, 50% экинчи жолу да түшүптүр. Андан кийин М3кө дагы 50% төлөсөң болот деп түшүптүр. Ушундай дагы айлантып турсак болот. Мен кечээ бир жолу сатып алгам, могу 300 рубльдикти сатып алып, 330 болуп бүгүн түштү. Баардыгы могу жерде турат. Рефералга мен толугу менен баардыгына бонус алган жокмун. Бонусту сурасак, аз реферал каттагандардын баарына эле 50 рубльден берип атыптыр, бирок мага баардык рефералыма төлөп берген жок. Анан кийин бул админ менен сүйлөшсөңүздөр, акчаңыздарды USDT түрүндө да салып берип атыптыр, бирок бүгүн эскертти группасында, только российский карталарга чыгат деп. Эгерде российский картаңыздар жок болсо, биздин иштетип жүргөн Киви кошелегибиз бар го, ошонун ичинде внутренний карта болот. Ошол картаны алып дагы, ошол картага дагы чыгарып алсаңыздар болот же болбосо ЮMoney нин ичинде да болот. Эгерде кимде ким Киви кошелек ачтыргысы келсе, мага кайрылсаңыздар болот, мен ачып берем. Ошол, достор, бул жака вложение менен, без вложения дагы иштесеңиздер болот. Эгерде үч, төрт, мисалы үчүн, 100 рубль бонус алсаңыздар, 300 рубльда минималка акча чыгаруучу. 50 рубльден төрт адам каттасаңыздар, 300 рубль болот, чыгарып кетсеңиздер болот. Азырынча 19-майга чейин биз ошол адам чакырып, 50 рубльден бонус алсак болот экен. Анан группасында күнүгө саат 8де оюн болот, өздөрү суроо берет. Ошол суроого ким туура жооп берсе дагы, 100 рубльден жанагы берет, бонус берет. Бул жака группасына кирип бонус сурабаңыздар, достор, сөзсүз ушу Вероникадан сурасаңыздар болот. Мисалы үчүн, бул жерден жаттап алсаңыздар да болот. Болбосо мен описанияга бунун username ин таштап коем, катталып иштесеңиздер болот. Баарыңыздарга ийгилик.